Кээде ушул чоң чоң кызматта иштеген министрлер керек болсо, өздөрүнүн айткан сөзүн карамандай таанып, кол берген убадаларын аткарбай койгондо, жарылып кетмейин бар. Жалкоолук мүмкүн, ага жакпаган сапаттар. Бир ишти улам жылдырып жүрүп отуруп, эртең кылам, бүрсүгүнү кылам деп, анан мына бир саат калганда биз кыймылдай баштайбыз. Мына ушул нерселер. Ушул өзүнүн кесипкөй маданияттын адамдарында арасында ошол бир маданияттын кандайдыр бир багытын талкуулап, терең изилдеп талкуулап, керек болсо философиялык ой жүгүртүүлөрдү кошо, баардык аспекттерин, баардык багыттарын талкуулаганда бир керемет өзүмдү сезем да. Жашоонун өзү чоң белек да адамга берилген. Мен өзүм кенен кийимдерди жакшы көрөм. Джинсы кийип жүргөндү, утумадагы туфли эмес, мисалы, спортивдүү образдагы кийимдерге басым жасайм. Бирок эми кызматка байланыштуу ушул костюм кийиш керек болуп турат да. Бул мага жакпаган кийим өзү. Галстук деги эле жек көрөм, таптакыр эле бүткүл битим менен.